Ассалому алейкум, урматтуу биздин подписчиктер, катталуучулар! Бүгүнкү видео кыз келиндерге, аялдарга, апаларга, эжелерге, жеңелер үчүн бул видео. Биз азыр Оштогу Жапалак унаа базарында турабыз. Ошого жетпей бир аз он ал жерде Жапалак унаа базары. Бул жакты көрүп турасыздар. Ошого жетпей мына Россия заправкасы турат. Ушул жерде килемдерди, паластарды жууйт экен, туугандар. Азыр мен барып жеринен көрсөтүп берейин, канча сомдон жууйт, кандай кылып жуушат. Биз менен болуңуздар, жүргүлө андай, кеттик. Бул жерде машинаңыздарды дагы жуудурсаңыздар болот. Мына автоунаа жуучу жай деп машина дагы жуушат экен. Андан тышкары мына жакта мына жеңелердин ишин жеңилдеттир, апалардын ишинчи. Мына жерде килемдерди жуушат экен, туугандар. Мына бул аппарат менен нары бери ызылдатып, жууп, тазалап, анан кийин мына бул аппаратка салат экен. Бул сыгып, ушу чала кургатып алып чыгып берет экен да. Азыр ээсин келсин, мен ээсинен сурайлы дагы кеңири, а? Мына келип калды. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Биз келип калдык. Мына микрофонду сизге берейин. Түшүнбөгөн суроолор бар, ошолорду мына жерге кадап коюңуз. Так, мына килемдерди канча болду иштегениңерге? Иштегенибизге бир ай болуп калды, бул жака жаңы ачылдык да. Мурда каерде иштейт элеңер? Мурда ХБКда иштечүбүз. Мына аппарат жууйт экен да? Ушул аппарат жууйт. Мына обычный эле шампуньбу же өзүнүн атайын? Өзүнүн химикаттары менен жуулат. Буну менен биринчи жууп алып туруп, анан кийин ал жака саласыңарбы? Бул жака салып сыктыртабыз. Сыгып, анан кийин жайып коесуңар. Жайып коебуз. Жакшы болуптур да, мына жеңелерге, апаларга Бул жеңил болуптур. төшөктөр Канча сомдон дагы жууйт? жуулат. Бир Метр квадрат? квадраты 70 сомдон, бизде 70 доставкасы сом? бар. Жаман арзан турбайбы? 70 сомдон болсо, мына мисалы канча сомдук болду мына ушул? Канча сомго жуулду бүтүшү? Доставкасы ичинде? Доставкасы ичинде где-то 800 сомго барып калат. 800 сомго таптаза кылып кургатып алып барып Алып барып беребиз үйүнө. Мынакей. Бир үйдүн килемин 800 сомго жууп, таптаза кылып, өздөрү үйгө жеткирип берет экен. Төшөк дагы жуйсуңарбы? Бул жакта төшөктөр бар. А? Төшөк дагы жууйт экен да. Охо. Мынакей, мен төшөк жууганын биринчи жолу көрүп атам. Төшөк дагы жууйт экен да, жеңелер, апалар. Мына көрдүңүздөрбү? Буну сөгүп, кыйналып отурбай алып келип берсеңиздер, таптаза кылып жууп, мына жерде кургатып, анан кийин алып барып берет экен. Салып эле үйдө отуруп ала турган кылыпчы. Мына ондой төшөктү жууптур. Кургап калыптырлар дагы. Мынакей. Жеңелер эми жеңелерге иш калбай калыптыр да. Аялдарга иш калбай кала турган болду. Кирди дагы машина жуутат, килемди дагы машина жуутат, а? Ооба. Мынакей. Бул жерде кургатып, анан дагы үйүңүзгө жеткирип берет экен. Мен адрести айтып кеттим. Мына бул Россия заправкасынын эле оң жагында. Мынакей, достор, ориентир Россия заправкасы. Мен азыр экрандын алдында, видеонун ылдыйына номерлерин коюп коем. Бул жерден байланышып, сүйлөшүп, канча килемиңиз бар, үйүңүзгө чакырсаңыз барып алып келет экен. Болбосо өзүңүз деле алып келсеңиз боло берет экен. Метр квадраты 70 сомдон экен, уктуңуздар да. Ана ушул килем 800 сомго жуулуптур. Ошол бир үч жарымга 5 окшойт чамасы. 800 сомго жуулуптур ошол килем. Лайк басып, комментарий калтырып коебуз, туугандар.